Санитарлык экологиялык инспекция тарабынан күндө рейдтер өткөрүлүп атат текшерүү боюнча. Чарба субъектилери боюнча булар торговый центрлер, компьютерный клубтар жана ошондой эле кафе, ресторандар. Ошол коюлган талаптарды бузгандарга протоколдор түзүлөт. Жана ошондой эле бул жумуш, мисалы үчүн, биз тараптан өз алдынча алып барабыз. Жана ошондой эле башка, мисалы үчүн, группалардын составында СГСМ, УВД жогоруда айтылып кеткендей, башка группа органдардын группаларынын составында дагы иш алып барабыз. Бүгүнкү күндө, мисалы үчүн айтып кетсек, жарым жылда 764 чарба субъект текшерилген, 104 рейд болгон биздин инспекция тарабынан. 100 протоколдор 110 миң сомго түзүлдү. Бирок бул сумма мындай эмеде жогорураак, себеби башка группа составларда биз иш алып барабыз рейдтер боюнча.